Кыргыз Республикасынын мамлекеттик салык кызматы төлөмдөрдү бюджетке чогултууну жана аларды өз убагында толугу менен төлөнүшүн көзөмөлдөгөн мамлекеттик орган болуп саналат. Саламатсыздарбы, ардактуу теле көрүүчүлөр, биз түз эфирде дал ушул жогоруда айтып өткөн салык кызматынын кызматкерлери менен биргеликте алдыңкы мүнөттөрдө дал ушул тармактагы жетишилген ийгиликтер бул орган өзүн эмне жумуш аткарат ушул темалардын тегерегинде маектешебиз. Ал үчүн студиябызда орун алган коноктор бар, тааныштырып кетейин. Менин жанымда Кубанычбек Жоробай уулу Баткен шаардык салык кызматынын улук инспектору отурат. Саламатсызбы? Жана ошондой эле Нурлан Абдикаримов Баткен райондук салык кызматынын башкы инспектору. Саламатсызбы? Алгач сиздерге студиядан келип орун алып ошол салык тууралуу биздин теле көрүүчүлөргө маалымат берүүдө көмөктөшкөн сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Маегибизде ушул мамлекеттик салык кызматынын негизги милдеттери кайсылар деген суроо менен баштап алсак, четтен жооп бере бересиздерби? Саламатсыздарбы? Бул мамлекеттик салык кызматынын бул түздөн түз эмеси, бул салык жыйноо социалдык төлөмдөр боюнча. Башка төлөмдөрдү эсебинен мамлекеттик бюджеттин толтурууга эсеп бөлүнөт. Ошондой эле кошумчалап кетсеңиз, э? Салыктарга негизинен салык органдары ушул элдерге бир салык мыйзамы тууралуу жакшы көмөк көрсөтүп, ошолорго кызмат кылып, негизги өзү негизги иши болуп, жумушу болуп, бул салык жыйноо болуп салык жана салык эмес төлөмдөрү менен төлөмдөрүн жыйноо мамлекеттик бюджет толтурууга негизги кызматыбыз ушул эле. Андан сырткары салык төлөөчүлөргө сапаттуу, жакшы кызмат көрсөтүү да ошол биздин милдеттерге кирет. Жакшы. Келиңиздер, эми салык кызматы негизинен кайсы мыйзамдын базасында иш алып барат? Ушуга токтололу. Салык бул салык кызматы негизинде бул салык кодексинин мыйзамдары менен, конституциянын мыйзамдары менен жана президенттин жарлыктары менен иш алып барат. Келиңиз, сизден сурайлы. Негизги мыйзамыбыз бул салык кодекси президент. Андан кийин ошол закондор, президенттин жарлыктары. Андан кийин министрлер кабинетинин токтомдору бар. Ошолордун негизинде ошол токтомдордун өзгөрүүлөрү менен ошолордун негизинде иш алып барат. Эми негизги иш алып баруучу мыйзамыбыз бул салык кодекси да. Түшүнүктүү. Келиңиздер, эми салык төлөөчүлөр кимдер? Алар негизи эле жарандар эмнеге салык төлөшөт? Салык төлөөчү деп ар бир жаран эле эсептелинет. Бул салык деген бул парыз экен. Энди ар кандай жумуш жүргүзөт, жеке ишкер болуп жумуш жүргүзөт, жеке ишмердүүлүгү жок болсо унаа болот, унаага төлөйт, тамарка салыгы бар. Ошол бардык эле жарандар салык төлөөчү болуп эсептелинет деп эсептейм. Кошумчалайсызбы? Салык бул негизинен ошол кайтарымсыз төлөмдөр да. Мамлекетке коюу же болбосо жергиликтүү өзү бюджетине ар бир жарандын кошкон салымы болот да. Өзүнүн ошол мамлекет тарабынан берилген жерлери болсун, транспорт каражаттары жана башка, же болбосо ушундай бир эмгектенип айлык маяна алсын, ошол айлык маянасынан же болбосо жүргүзгөн ишмердүүлүгүнөн алынуучу төлөмдөр, кайтарымсыз төлөмдөр ошол салык болуп эсептелинет. Ошол. Баарыбызга маалым, азыр баардык эле мекеме ишканалар 6 айлык жыйынтыгын чыгарууда. Келиңиз, Кубанычбек Жоробаевич, сизден сурайлы. Баткен шаардык салык кызматынын 6 айлык жыйынтыгы. 6 айлык жыйынтыгында 6 айында Баткен шаар салык кызматына 108 800 000 план тапшырма берилген болсо, аны 117 181.8 сомого аткардык. Мындай айтканда 8 378.8 сомго көп же 107.7% аткардык. Бул эмненин натыйжасында ушундай жакшы жыйынтык болуп атат? Бул азыр салык төлөөчүлөрдү ККМге өткөзүп атпайбызбы, контролькасына, ошонун негизинде болуп атат. Салыктар жакшы төлөнүп атат ошондон.
Анын ишкерлерибиз дагы өздөрү колдоп мамлекетте жакшы төлөп берип жатышты. Түшүндүрүштөрү жүргүзүлөбүз бир тараптан. Ооба, түшүндүрүштөр, семинарлар өтөт. Ошолорго кененирээк токтолуп өтсөңүз, э? Энди ар кандай бир, например, салыктын жаңы түрү же бир закон, мыйзам чыкканда салык төлөөчүлөр менен бир жерге семинар уюштурабыз. Ошол жерде кандай кылып аны колдонуш керек, кандай кайсы жерге барып жасаш керек, эмне арыз жазыш керек, ошол жерде түшүндүрүп, ошонун ичинен иш алып барабыз. Жакшы. Келиңиз эми Нурлан Жаныбекович, сизден билели, Баткен райондук салык кызматынын 6 айлык жыйынтыгы кандай болду? Негизинен Баткен райондук салык кызматы боюнча берилген тапшырмалар 104% аткарылды. Мындайча айтканда 68 миллион 300 миң план тапшырмалары берилген болсо, ошону 71 миллион 400 аткарылды. Мындайча айтканда 3 миллиондон ашуу көбүрөөк аткарылды. Ошондой эле өткөн жылга салыштырмалуу бул 28 миллион сомго ашык эле өткөн жылга салыштырмалуу. Өткөн жылдын толук эсеби мененби же 6 айлык? 6 айлык. Бул деген сөз ошол бүгүнкү күндөгү салык мыйзамдары талаптары толук кандуу мурда алсыз иштеп жүргөн болсо, бүгүнкү күндө ошол салык талаптары жана мыйзамдары толук кандуу иштеп атат деген сөз да. Ошол эле бардык салык төлөөчүлөр эле көмүскө салыктарды бардыгын ачыкка чыгаруу, ошол төлөмдөрдү бардыгын легалдаштыруу ошол натыйжасында ушундай төлөмдөргө болтабыз, көрсөткүчтөргө жетип атабыз. Бул салык жыйноодо ушундай жакшы натыйжага жетүүдө жаңы сервистердин дагы пайдасы тийди деп ойлойсуздарбы? Ошол боюнча дагы айтып өтсөңүз барабы? Мисалы үчүн бирдиктүү терезе, анан электрондук түрдө отчет берүү, ушулар таасир береби? Ооба, чоң таасир берет да. Бул азыр бүгүнкү күндө электрондук түрдө отчетти берип, электрондук түрдө салыгын төлөп койсо болот. Мындан пост терминалдар колдонсо болот. Интернет банкинг бар. Веб карталар менен которсо болот салыктарына. Налогу келбей туруп эле ошол өзүнүн үйүндө эле офисинде отуруп которсо болот. Сонун экен. Баарыбызга эле маалым, ошол биздин облуска чек арада жайгашкан аймактарда өзгөчө статус берилген. Баткен районунан алып карай турган болсок, ошол өзгөчө статус алган аймактар бар. Ошол жакта салык төлөөчүлөргө дагы жеңилдиктер берилген. Анын негизинде салык жыйноодо таасирин тийгизди, балким аз, балким көп, кандай натыйжа? Баткен областы өзгөчө статус алгандан кийин Баткен районунун аймагында жайгашкан дээрлик бардык айлык өкмөттөр кирген да. Ооба. Ошол айлык өкмөттөрдө иш жүргүзгөн мекеме ишканалардын салык төлөөдөн жеңилдиктери бул 22 жылдын ошол жаңы салык кодексинин негизинде бардык салык төлөө салык түрлөрүнө киргизилген. Кээ бирки салык төлөө салык түрлөрүнө 50%, кээ бирки салык түрлөрүнөн толугу менен бошотулган. Ошондой, бирок биздин ушул Баткен районунун аймагындагы ишмердүүлүк жүргүзгөн ишканалардын дээрлик бардыгына эле ошондой жеңилдиктер берилди. Бирок андан сырткары дагы салык базалары бар. Ошол салык базалары менен иштеп, ошол ушундай көрсөткүчтөргө эч бир зыян келген жок. Ошол чек аралаш аймактарда иштеп жаткан жана жалданма кызматкерлер болобу же болбосо мамлекет кызматкерлер болобу, ошолордун киреше салыгынын 10% өлчөмдө алынган илгери. Бул жаңы кодекс боюнча 5% өлчөмдө алынат. Сатуудан алынуучу салыктар толугу менен бошотулган. Ошондой эле пайда салыгы ошолордон толук бошотулган. Жергилик мемеден бул үлүш жерлер боюнча толук бошотулган. Ошол
Kalgan salık servisleri boyunca ayta ketsek, şu 2017 yılın jıyıntığı boyunca bardık salık tölöçülörgü elektronduk türde. Elektronlu kabinete koyat, elektronduk bardık salık tölöçülörgü oşonda elektronduk kabinete açılı verilgen. Ошол электрондук кабинетте биз бизге келсе биз кандай кызмат көрсөтсөк салык төлөөчүлөргө. Ошол электрондук кабинетте салык төлөөчү өзү ошол кызматтарды ала алса болот да электрондук түрдө. Эми мисалга алсак өзүгө тастыктама же справка деп коёт. Справка керек болуп кала турган болсо электрондук түрдө арыз таштайт бизге. Биз өзүбүз карап туруп ошол салык төлөөчүнүн карызы жок болбарбы аяк менен карап туруп же ошол тастамага же беребиз же отказ беребиз. Ошонун негизинде ошол эле кабинеттен салык төлөөчү өзү тууралуу маалымат алса болот. Карызы барбы жокпу, кандай мүлктөрү бар, ошол мүлктөрү тууралуу маалымат алса болот. Бардык салыктын отчёттөрүн тапшырса болот. Ошол эле тапшырып туруп электрондук түрдө да төлөсө болот баягы телефондон эле азыр М-банк, Билайн, Баланс Кэжи. Ошол уюлдук телефондордон төлөсө болот. Ошол азыр бүгүнкү күндө салык төлөөчү менен салык кызматкеринин ортосундагы байланышты үзө турган коррупциялык схемалар жок кыла турган ушул электрондук түрдө сервис электрондук түрдө эми кабинетке кирип өзү салык төлөөчү. Бүгүнкү күндө эми бул иштер солкун жүрүп атат, бирок жүрүп атат да. Бизде Баткен районунун алып өтсөк, негизинен чек аралас узакы кээ бирки жерлерде интернет нэмелери жок, байланыштары жок. Ошого кичине кыйыныраак болуп атат, бирок салык төлөөчүлөр бизге кайрылганда биз ал жерде өзүбүздүн жайыбызда толук кандуу көмөк көрсөтө аларга. Түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, салык отчёттору кандай түрдө жасалат ошолор боюнча толук кандуу өзү жардам берип атабыз. Эми жакынкы 1-2 жылда эми интернет уюлдук бардык аймактарда жакшы болуп, анан компьютерде эмелер телөөлөр жок биздечи. Ошого кичине кыйынчыраак болуп атат иштеш, эл менен иштеш. Бирок негизинен бардык салык төлөөчүлөр бүгүнкү күндө аракет кылып атат эми түшүнгөнүч. Бул жаңы мыйзамды киргизип эле койсо бардык эле ушундай мыйзам экен деп иштеп калбайт экен да. Бул түшүнгөнү болот экен, түшүнбөгөнү болот экен. Ошого эми кыйыныраак болуп атат, бирок иш жүрүп атат да ушул боюнча. ККМ боюнча алып өтө турган болсок контролдук кассалык машина. Бул боюнча элдер башында эми түшүнбөстүк кылып ар нерсе кылды. Бирок контролдук кассалык машинанын негизги максаты ушул баягы эмелерди, көмүскөлөрдү, көмүскө экономика, көмүскө карамда калгандарды ушул жарыкка чыгаруу да, пайдалардычы. Контролдук кассалык машинанын негизги пайдасы бул ар бир салык төлөөчү жүргүзгөн ишмердүүлүгүнө жараша салык төлөйт. Мисалыга мурда 50 метр квадрат деп патент төлөмдөрү алынган магазин бар. 50 метр квадрат деп бирок ичи толо товар болгон. Ошол эле сумманы жөнөгөн 50 метр квадрат. Бирок 50 метр квадрат ошол эле тармакта, бирок ичи азыраак товар болгон. Бул дагы ошол эле төлөгөн салыкты төлөгөн да. Эми бүгүнкү күндө бул ККМ кассалык машинанын негизинде бул өзүнүн жүргүзгөн оборотуна жараша салык төлөйт. Бунусу болсо да бул дагы өзүнүн жүргүзгөн оборотуна жараша салык төлөйт. Ошондой эле мурдагы патент төлөмдөрү айына берилчү. Мисалга бир айда 20 күн иштей турган болсо бир айга төлөнөт да баарычы. Бул кассалык машина бул ошол мисалга бир ай иштеген күнүнө баскан отчетуна ошондой. Буну кассалык машинанын пайдасы ошондой. 20 күн иштеп 10 күн допустим бир жака эс алууга кетти, дүкөн жабып койду, иштебей калды. Ошол 20 күндө баскан оборотуна жараша төлөнөт да. Мурда болсо патент төлөмү бир айга алынат эле, 10 күнү иштесе иштебесе төлөнүп калат эле да. Ошондой пайдалары бар. Анан бул ошол көмүскө
ушундай көмүскө экономикаларды ачыкка чыгаруу боюнча дагы электрондук товардык транспортту коштомо баракчалары чыккан. Ар бир салык төлөөчүгө электрондук түрдө склад ачылат. Мисалыга бирөө Бишкектен товар алдыра турган болсо өзүнө электрондук түрдө ошол фирма ушул адамга менден товар кетти деп туруп электрондук түрдө коштомо баракча жазат. Бул жактагы салык төлөөчүнүн ушун складына ушундай товар келип түштү деп электрондук түрдө келет. Ал жагы бизден көзөмөлдөнүп турат. Бул товарды ошол контролдук кассалык машинанын негизинде сатуу менен ушул товарды складтан списание кылат. Мунун максаты электрондук түрдө товар транспорттук коштомо баракчасынын максаты бул дагы эле ошол эле көмүскө экономиканы жоюу. Мисалга башка мамлекеттерден экспортолуп, импортолуп келген товарлар, ошол товарларды бир фирма өзүнө кириштебей туруп, кабыл албай туруп, башка чекене баада бардык сатып төлөөчүлөргө сатып бериши мүмкүн. Өзүнө кабыл албай туруп. Өзүнө кабыл албай туруп, сатып бергенден кийин бул адам өзүнө бир магазин же башка оптовик өзүнүн ошолдон товарды алып келип туруп саткан учурда бул акыркы салык төлөөчү бул колдонуучу болот да. Мисалы жаран болот да. Бир нерсени алып колдонгон адам ошол акыркы салык төлөөчү болуп чол эсептелет. Эми ошол мемедеги алып келген адамды салык рейдтери учурунда биз текшеребиз. Ошол келген товардын документин сурайбыз. Мисалга ушул товарга документ, мисалга бир фирмадан келди, балансынын атына электрондук товарына транспортуна коштомо баракчасы. Ушундай жүк ушул автоунаа менен деген биздин мемеден программадан чыккан баракча менен жөнөтөт ар бир товардычы. Эгерде ошондой товары жок боло турган болсо, бул тизмеге алынбаган товар болуп эсептелинет дагы. Ушул товардын салык төлөөчүсү ушул дүкөндүн ээси болуп калат. Ошол 100 000 товар алып келген болсо, эч кандай бир документи жок боло турган болсо, ошол коштомо баракчалары жок боло турган болсо, ошол дүкөндүн ээси ушул товардын 10% өлчөмдө кириши салыгын төлөөчү болуп калат. Төлөш керек болот, э? Ошого бардык азыр бүгүнкү күндө өзүңүздөргө белгилүү чек талап кыл, чек талап кыл, байыгып утуп ал деп акциялар жүрүүдө. Салык кызматынын тарабынан ушундай бир белектер берилип атат. Ошол чек талап кылуу менен биз ар бир жаран өзүнүн мамлекетке кошкон салымы эле деп эсептеш керек. Себеби ошол чекти талап кылуу менен биз алган товарыбызга чек талап кылсак, ошол суммадан салык түшөт да. ККМ-де басат, ошол чыккан суммадан ошол салык түшөт. Эгерде чек талап кылбаса, бул адам ККМ-ді баспай коя турган болса, бул ошол көмүскө калган салыктар ошолор. Ошого бардык жарандарга айтып өтөт элек, ошол ар бир алынган товарлар чоң болсун, кичине болсун айырма жок. Ошол алынган товарларына, сатып алынган товарларына бир чек талап кыла турган болсо, ошол мамлекетке кошкон салымы ошол. Анан бир жагынан ошол, экинчи жагынан бул чек талап кылуу менен ошол биздин мамлекеттик салык кызматынын баягы уюштурган чек талап кыл байге утуп ал. Байгесин утуп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат, э? Мүмкүнчүлүгүнө да ээ болушка эме кошулуп калат да. Сонун жакшы жооп болду. Ыраазычылык билдиребиз. Нурлан Жаныбекович, эми кийинки суроону сизге узатайын. Куанычбек Жоробаевич, айтсаңыз ушу салык төлөөдө алардын түрү юридикалык жактар менен жеке жактарга кандай жүрөт? Ошолор боюнча сиз айтып өтүңүзчү. Салык төлөөдө бул азыр юридикалык жана жеке жакта эле, жеке жакта эле юридикалык жак болуп эсептелинип калды азыр бүгүнкү күндө. Буга чейин андай болгон эмеспи? Жок, юридический болуп эсептелинбейт эле да. Бардыгы единый бирдиктүү салык өткөндөр азыр ККМ колдонушуп бирдиктүү салык төлөшөттөр. Энди салык төлөчү өзү тандайт, кайсы салыкты төлөп иштейм деген өзүнүн кызыктары болот. Ошону келип тандаса, анан ошого карап кылган кызматыбы же сатуу, ошого карап пайызы менен төлөшөттөр салыктарын.
Түшүнүктү. Сиз жогоруда жооп берип атып айтып калдыңыз, рейд учурунда биз ушундай тастыктамаларын, документтерин сурайбыз депчи. Ушул рейдтер негизи айына жүргүзүлөбү же жылына бир нече ирет жүргүзүлөбү, план боюнча кандай? Салыктык рейдтик контролдоо бул күнүнө жүргүзсө да болот. Негизинен эми биздин аймак Баткен районунун аймагы алыс жайгашкан аймак. Бир айлык өкмөткө бара турган болсок бир күндүк убактыбыз кетет. Анан биздин штаттык бирдик дагы аз өлчөм менен. Кабинетте иш кылуу дагы мээрак. Ошого бир жумасына биз бир жолу кылабыз. Бир айлык өкмөттөн кылабыз. Рейдтик көзөмөл. Биз эми көзөмөлдөөчү орган болгондон кийин ошол салыктын аткарылышын көзөмөлдөйт экенбиз. Ошол салыкты бирөө ошондой баягы ККМ аппаратыны колдонбой калышы мүмкүн. Же болбосо ошо ККМ аппараты бузулуп калса дагы келип көрсөтпөй отурушу мүмкүн. Эртең барам, бүрүс күн барам деп азыр өзүңүздөр билгендей убакыт аз тез эле өтүп кетет. Ошондой ошентип отурушу мүмкүн. Ошого биз барып көзөмөлдөө иштерин жүргүзөбүз. Көзөмөлдөө иштери ошол негизинен мекеме ишкана болобу же болбосо жеке ишкерлердин дүкөндөрү болобу же башка нерселер болобу ошол салык төлөмдөрүнө туура аткарылышын эле көзөмөлдөйбүз. Анан кийин ошого жараша чара көрүлөт. Айыптар салынат же болбосо мындай эмелер айтылат да. Эскертүүлөр айтылат. Ушундай анан шаардык салык кызматында рейдтик иштер кандай жүрөт? Ошол боюнча да сиз топтоп өтсөңүз. Шаар салык кызматында бул энди бүгүнкү күндө рейд отделде жүргүзөттөр. Алар ар айдын 15-инен айдын аягына чейин предписание чыгарышаттар. Ошол 15 күн такай ошол рейдде жүрүшөттөр булар. Жакшы. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Эгерде ушул салык кызматына райондук болобу, шаардык болобу айта турган ойлор же толуктай турган нерселер болсо, эркин микрофон берели. Келиңиз Нурлан Жаныбекович, сизден баштайлы. Мен бардык негизинен өзү бардык салык төлөмдөрүнүн мөөнөттөрү болот. Бүгүнкү күндө салык төлөөнүн мөөнөтү баягы тамарка салыгы менен транспорт салыгынын мөөнөтү ушул ай 1 сентябрда аяктайт. Ушул боюнча кичине айтып өтсөк, ошо транспорт жана тамарка салыгын төлөө электер боюнча азыр бизде негизинен бул бардык эле салык төлөмдөрү жылдык болуп эсептелинет да. Бир жыл болуп бул январдан 31 декабрга чейинки күн бир жыл болуп эсептелинет. Ошого биздин салык төлөөчүлөрдө кичине туура эмес түшүнүктөр бар экен. Мен салыкты майда төксөм, кийинки жылы майга чейин, же болбосо июнда төксөм, кийинки жылы июнга чейин депчи. Ушундай түшүнүктөр бар экен. Ошол боюнча бул салык төлөө мөөнөтү болуп эсептелинет. 1 январдан 1 сентябрга чейинки төлөө мөөнөтү. Ушул 8 айдын ичинде январда төлөйсүзбү, же болбосо августта төлөйсүзбү, айырмасы жок. Бул ушул жыл үчүн болуп төлөнөт. 23 жыл үчүндө. Жыл 1 январдан 31 декабрга чейин. Эрте 24 жылга өткөндөн кийин январдан башталып 1 сентябрга чейин ошол 24 жыл үчүн төлөө мөөнөтү башталат да. Ушундай ошого салык төлөөчүлөргө эртерээк биздеги баягы тыгымдарды, очереттерди жоготуу максатында банктык мекемелерде жоготуу максатында ошого эртерээк жарандарды чакырып өтөт элем ушул салык төлөө салыктарды салык түрлөрүнө тездетип тезирээк төлөп пока очередь жок маалы тыгымдар жок маалында ушуну эртерээк төлөп алса анан баягы контролдук кассалык машиналарды туура иштетсе ошондой эле жарандарга дагы ушул бардык өздөрү сатып алынган товарлары же болбосо башка нерселер боюнча контролдук кассалык машинанын чектерин талап кылса ошондо салык мыйзамдары да толук кандуу иштеген болуп эсептелинет эле. Бардык жарандарды жана салык төлөөчүлөрдү бардыгыны ушул добросовестный деп коет го
şunda iştiğe çakır ötetleme. Şun. Siz koşup çalıyorsunuz mu? Мен дагы кестешме кошулам. Көп эле салыктоочулар түшүнбөсү төр болот. Салык энеси 1-сентябрга чейин төлөш керек болуп атпайбы? Булар октябрда төлөп, мен октябрда төлөйм деген андай эмес да. Эмки жылы эгерде кечигип төлөнгөн болсо, кийинки жылы сентябрга чейин төлөш керек да. Ушунда кошо айтайын дедим да, көп ушинтип түшүнүшүптөр экендер. Эми кайрылат деп ушул салыктарды төлөп койсолор болгондо жакшы болот эле. Эч кимге айыппул салынбай. Кошумча сурада кечигип төлөгөндө пайызы жогору болуп кошумча төлөп калышабы? Ошону да эскертип коёлу. Айыппул салынат, анан күнө 0.09 пайыз кошулат салыктын суммасына. Эми ар кандай болот салык суммасы. Күнү ошончодон кошулуп, ал да эсептелинет, салыкты төлөйт, айыппулду да төлөйт. Демек, эң жакшысы өз агында жеткирбей эрте төлөгөн. Son turbaydı. Sizlerge razıçılık bildiririz. Ardaqtı telegörücüler bizge berilgen uaqt sonuna çıkandığına baylanıştı. Biz bolsa konuktoruğuzga razıçılık bildirip, alar da eskertip ötöydü. Bu salık kızmatının Batken rayonduk, jana şaardık kızmatkerleri sizler menen, biz menen birge sizlerge salık turalı, salık tölöönün жолдору тууралуу, аны чогултуу тууралуу кенен маалымат берген болсо, анда биз максатыбызга жеттик. Баткен телеканалы өз ишин алдын көздөй улатмакчы, а биз болсо сиздер менен коштошобуз.